саламатсыздарбы сиздер менен мектеп плюс каналы бүгүн телефондон кеште сакталган маалыматты өчүрүүнү үйрөтөбүз күнүмдүк жашоодо телефон кеш память толуп калды деп угуп жүрөсүздөр кеште сакталган маалымат сиз мурда колдонгон сайтка же тиркемеге кирүүнү тездетет бирок ошону менен бирге телефондун ичинен орун ээлейт башкача айтканда память да орун ээлейт демек кантип тазалайбыз эң биринчи настройкага киребиз Настройкаға келген соң приложения деген бөлігін табабыз приложенияны басабыз тағы. ичинен ә, мына приложениялар шықты. Керекті приложенияны тандап алабыз мисалы ә, мисалы галереяда кирсек ә, бул жақтан память деген бөлүмүнө киребиз дагы көрүп турасыздар кеш деп жазылып турат ылдый жакта көрүп турасыздар он эки бүтүн жүздөн жыйырма тогуз килобайт очистить кеш деп басабыз дагы мына ноль байт болду өчүрдүк бул бир жолу экинчи жолу жөн гана play marketке барасыздар дагы play маркеттен антивирус же болбосо атайы кеш өчүрүүчү программаларды көчүрүп алсаңыз болот мына антивирусту өзүңүзгө жакканын тандап алсаңыз болот каалаганын андан соң эгер антивирус койбойм десеңиз анда атайы кеш тазалачу дагы кеш тазалоочу дагы тиркемелер бар ачистка кеш десеңиз кеш мынакей дагы түрлөрү чыгып калды жөн гана муну өзүңүздүн телефонуңузга жүктөп алып колдонсоңуз дагы болот мектеп плюс каналы каналга жазылууну унутпаңыздар саламатта калыңыздар